Кичине түшүнүктүү болдубу? Аяка барат. Ал андай болбой калса, өзүң сөзсүз, шексиз болосуң. Эми адапта ушундай сөз көбөйүп кетти да азыр. А мындай жаман сөздөр менен айтышат. Жок, биздин ислам маданиятында сүйлөө маданияты ох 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 кандай коюлган, эмне деген нерселер гана айтылган эмес. Сүйлөө боюнча китептер жазылган, томдогон. Бир тил боюнча, тилдин ушунчалык өкүмү көп, эң көп тилдин өкүмү. Мен дайыма айтып жүрөт элем, мен Меккеден бир китеп алып калдым, көздүн өкүмү боюнча бир китеп, көздүн өкүмү боюнча эле бир китеп. Кантип караш керек, каерде караш керек, качан караш керек, кантип карабаш керек, эмнени карабаш керек, эмнени караш керек, ата энени кантип караш керек, өлүктү кантип караш керек, өлгөн бар го, өлүктү кантип, айды кантип караш керек, аялың кантип карайсың, намазда турганда сажданы кайда карайсың, рүкүдө кантип карайсың. Көз боюнча өкүм, жаңы мөмө алып атканда аны караганда кантип, охо, Куранды кандай караш керек, кабырды кандай караш керек, бирөөнүн айыбы көрүлүп калды, кандай кылыш керек, көзгө тиешелүү өкүмдөр. Ай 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 ай, исламдан айланайын. Тилдики том том, көздүкүнүн бир эле өкүмү.